Кымбаттуу кыргыз элим, жаштар, Садыр Жапаровго асылганыңарды токтоткула. Андай жакшы кылгандарын көрө албайсыңарбы же көрбөйсүңөрбү? Мурунку президенттер эмне кылды эле? Жеп ичип чычып кеткенден башка. Нөлдө отуруп калдыңар эле го. Качан жол жасалды эле? Качан садик курулду эле? Качан больницалар курулду эле? Мектептерди жасап атат, жолдорду жасап атат. Ошону көрө албаган акмактар көп экен да. Ошону көрүп койгулачы, азыр көзүңөрдү ачып. Баланын иштегенин көрө албагандардын көзүнө көр топуракты кылсын. Кыргыз элим, мен өткөндө комментарий жаздым эле Садырды колдогонго, Садыр Жапаровду колдогонго. Дагы эле колдоймун. Эл журт, силерден айланайын, комментарий жазганыңарга кошулуп. Мен чоң рахматымды айтам. Анын ичинде бир экөө бар экен, акчага сатылдың, чайыңды ич деген. Мен эч качан акчага сатылган деле эмесмин, өзүмдүн жүрөгүм менен айтканмын. Дагы эле айтамын, айланайын жаштар, могуруки жаман жака ээчкен элди ээчибегиле, өзүңөрдүн жүрөгүңөр менен жашагыла, өзүңөрдүн жүрөгүңөрдү ойлонгула, жакшы жакты колдогула. Тиги бул эми бир революция болсо, элим журтум чыдабайт го, балдар. Ошонун түбүн ойлогула, жакшылыгын ойлогула. Силерге мен чоң рахматымды айтам, бактылуу таалайлуу болгула.